Бишкек шаарынын Свердлов жана 1-май райондорунун жашоочулары саналуу күндөрдөн кийин жогорку кеңештин депутаттыгына 2 адамды шайлашат. Белгилей кетсек, дал ушул округдардан буга чейин көткөрүлгөн шайлоодо баарына каршы деген добуш эң көп болуп, талапкерлердин бири дагы өтпөй калган. Эми алдыда 27 февралда кайрадан шайлоо өтөт. Бүгүн даяр бюллетендер борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүлүп берилди. Борбордук шайлоо комиссиясы учкун басмаганасында 215758 даана бюллетен жасоо боюнча буйрутма берген. Анын ичинен 129000 ашууну орус тилинде болсо, калганы кыргыз тилинде басып чыгарылган. Жалпысынан 215599 шайлоочу шайлоочулардын тизмесине киргизилген. Ушул 2 округ боюнча жалпысынан 215758 бюллетень жазалды. Бул мыйзамдын талаптарына ылайык жана жалпы шайлоочулардын санына плюс 0.1%дан ашык эмес бюллетендер жазылыш керек. Ошого ылайык ушундай санда бюллетендер даяр болду. Ката жана ашыкча басып чыгарылган үчүн 40 кг бюллетен жараксыз деп табылып, ал байкоочулардын көз алдында жок кылынды. Даярдалган бюллетендердин ичинен 120-сы ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген шайлоочулар үчүн атайын шрифтте чыгарылган. Округдар түзүп атканда шайлоочулардын санын бирдейлиги эсепке алынат. Анда билесиздер 20% азыраак болушу мүмкүн же көбүрөөк болушу мүмкүн. Ошол шайлоо округдарын бекитип атканда бизде 102 000 шайлоочудан бир мандатка туура келген да бир округда. Ошого байланыштуу Лейлин районунан 11 шайлоо участкасы 1-май районуна кошулду, шайлоо округуна. Ал эми Октябрь районунан 2 шайлоо участкасы Свердлов шайлоо округуна кошулду. Бишкек шаарындагы бир мандаттуу 1-май жана Свердлов шайлоо округдарынын ар биринен 25 адам жогорку кеңештин депутаттыгына аттанган. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча дал ушул талапкерлер арасында үгүт өнөктүгү маалында мыйзам бузуулар катталып 19 кайрылуу келип түшүптүр. Анын ичинен 6 ыкчам чара көрүп координациялык тобу тарабынан кабыл алынып, учурда териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Добуш сатып алуу боюнча дагы бүгүнкү күндө ошол ички иштер министрлиги тарабынан тиешелүү иш аракеттер жүрүп атат. Мына бүгүн эртең бизге ошо текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча укуктук баа берип, бизге маалымат жиберишет. Административдик бузуулар жөнүндө кодекстин негизинде алардын жоопкерчилиги каралат. Ал эми сатып алуу, ал кылмыш жаза кодексинин негизинде жоопкерчилиги каралат. Белгилей кетсек, бир мандаттуу шайлоо округдарынан жогорку кеңештин депутаттыгына аттангандардын үгүт өнөктүгү 7 февралда башталган. Кампания 26 февралда эрте мененки саат 8:00 аяктайт. Учурда 27 февралда өтө турган кайра шайлоого 120 тилкеде даярдыктар жүрүүдө. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, НТС.